Кыргызстанда ушул тапта 100 миллион тонна катуу таштандылар топтолуп, алар 35 калдык сактоочу жай жана 25 тоо тектерине чачыраган. Бул көлөм жыл сайын өсүүдө. Андыктан чечкиндүү кадам керек. Катуу таштандыны башкаруунун инновациялык жолун тапкан болсоң, анда бул сынак сен үчүн. Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасы бизнес жана жарандык коомдон демилге күтөт. Сынактын жеңүүчүлөрү өз долбоорун ишке ашырууга финансылык колдоо алышат. Таза өлкөнү кур, таштандысыз келечек үчүн.